Путин Россияны тиштеп алгысы келгендердин тишин төгүп коебуз. Алар мезгил менен Россиядан бир нерсени чагып алууга аракет кылышат. Бирок Орусияга каалаган адам тишин кайрап жатат. Бул тууралуу 20-майда Россиянын президенти Владимир Путин жеңиш уюштуруу комитетинин отурумунда билдирди. Анын айтымында айрымдар Сибирдин байлыгы адилетсиз түрдө бир гана өлкөгө таандык деп ачык айтууга батынышат. Путин айткандай мындай нерселерди угуу таң калыштуу. Айрыкча коомдук жайларда, бирок кээде алар резонанс жаратат. Ар ким бизди жок жерден тиштеп же жулуп алгысы келет. Алар бир нерсени билип койсун. Бизди тиштей албаш үчүн алардын тиштерин төгүп коебуз. Бирок сизге жана мага биздин эл Россия Федерациясынын жарандары керек. Ошондой эле биз аны сактап калуу үчүн гана эмес, аны бекемдөө үчүн бардык аракеттерди жасайбыз деп кошумчалады Путин. Президенттин айтымында өлкөнүн куралдуу күчтөрүн өнүктүрүү жана стратегиялык максатка жетүүгө кепилдик берет. Булак Назар Ньюс. Феликс Кулов Акаев актанса да алтын маселесин алдыга жылдырып өлкөгө пайда келтирди. Кумтөр боюнча оор маселе көтөрүлүп, бир топ иштер орун алды. Бирок аягына жетеби, акыры эмне болот? Коркунуч көптөй. Кумтөр боюнча биздин мамлекеттик комиссиясынын иштерин толук колдойм. Абдан эле туура иш кылышты. Баары жакшы жакка чечилсе, элибизге пайдасы чоң болот. Жалаң гана оң баа берем жана мындан аркы иштерге ийгилик каалайм. Садыр Жапаров кумтөр үчүн күйүп-бышып түрмөгө чейин жатып чыкты. Эми президенттик такка олтурганда абдан чечкиндүү кадам таштады. Аскар Акаевдин убагынан бери күнөөлүүлөрдүн тизмеси жарыяланды. Сиз кошуласызбы? Канчалаган чиновниктердин ысымдары аталып жатат, бирок баарын тергөө иштери далилдейт. Мен алгачкы президент Аскар Акаевдин маегине көз жүгүрттүм. Ал киши менин кумтөр боюнча күнөөм жок деп Акыл Жапаровду айыптап чыкты. Актанды. Биздин саясатчылардын кимиси күнөөлүү, кимиси күнөөсүз экен экинчи маселе. Биринчиден, кумтөрдүн ишин алтын маселесин алга жылдырып, өлкөгө пайда келтирүү. Азыр кандай болуп кетет белгисиз болуп турат. Бирок адистер гана иш алып баруулары шарт. Кумтөрдүн иши токтоп калбашы керек. Кумтөрдүн жетекчилиги мыкты инженерлер иштен кетсе, ким иштейт? Төңкүрүш жасагандар кумтөргө келип алышса, эмне иш аткарышат? Ошондуктан өкмөттөн жакшы көзөмөл керек. Сот кандай уланат, арбитраж кандай болот? Бул юристтердин жумушу. Буюрса, баары жакшы жакка чечилет. Булак Назар Ньюс. Путин турганда Борбор Азия өлкөлөрүндөгү өзүм билемдиктерге жол берилбейт. Бүгүнкү күндө 30 жыл мурда орнотулган капиталисттик системанын жыйынтыгын көрүп жатабыз. Америка Кошмо Штаты баш болгон капиталисттердин бул системасы бизден мурда Африка континентинде колдонулуп, бечара негрлер ачкачылыктан кырыла баштаган. АКШнын алдамчы саясатына туш болгон Африка өлкөлөрү бүгүнкү күнгө чейин оңоло албай келатышат. Бизди болсо Москва, Кремль, Компартияга каршы чыккан эл душмандары бийликке келишип, капиталисттердин айткандарын ашыгы менен аткарып турушкан. Бүтүндөй бир мамлекетти бир ок чыгарбай туруп чачыратып, жок кылуунун кандай сырлары болгон? Болгону мамлекет башындагы бир адамдын аң сезимин 180 градуска тескери буруп, мамлекетке, элге каршы түзүлгөн системаны орнотуп коюшкан. Мисал катары айта кетсек, капиталисттердин приватизация мыйзамын ашыгы менен аткарган. Кыргызстан таланып, тонолуп, сатылып, урдалып отуруп, миллиондогон кыргыз эли чачырап кетти. Кудай теңирин тааныбай көбүп кетишкен президенттердин айланасында коррупциялык жана мафиялык топтор пайда болушуп, кадимки кылмышкерлерге айланганы эл аралык деңгээлде талкууланууда. Кыргызстандагы болуп жаткан элдик революциялар капиталисттердин көзөмөлүндө болгондуктан, өздөрү орноткон өзүн өзү жок кылуу системасын ар бир революциядан кийин эч өзгөрүүсүз калтырып кое алышат. Анткени Кудайын тааныбай калган кыргыздар капиталисттерге гана баш ийишет. Кыргызстан талкалап келаткан приватизация мыйзамы жаңы конституцияда эч өзгөрүүсүз кала бергендиктен, президент Садыр Жапаров Кыргызстандын калган каткан мүлктөрүн жеке менчикке чачыратып, Акаевдин жоругун кайталайбы? Мындан сырткары, Кыргызстанды сатып жок кылуу планы мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин өкмөтүндө иштелип чыгып, Кыргызстандын стратегиялык объектилерин тышкы башкарууга берүү деп аталган. Стратегиялык объектилерди НАТО өлкөлөрү сатып алышса, Кыргызстан 3 чоң державанын Россия, Кытай, АКШ согуштук регионуна айланып калышы мүмкүн. Мындай сценарий ачкөздүгүн карматкан мурдагы бийликке коркунуч жараткан эмес. Анткени президенттик бийликти бекем мыкчыган эски бийлик экинчи колу менен парламенттик бийликти мыкчып Кыргызстанды пулдап ийүүнү көздөшкөн. Өздөрү болсо өмүр бою эңсеп жүргөн араб өлкөлөрүнө жайгашып, диний фанаттар катары Меккени айланып жүрүп бейишке чыгышмак. Бирок 3 элдик революциядан кийин таттуу кыялдары ишке ашпай калган эски бийлик жарандык согуш чыгара турган болгондо, мамлекеттин тынчтыгын көздөгөн эл өкүлдөрү Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев айласыздан алардын шартына макул болушкан. Ошол себептен эски бийлик көмүскө бийликке айланып, анын айланасындагы коррупция менен мафия чимкирик парламенти менен калган каткан кландары биригип, кыргыз мамлекетин жок болууга алып баратышат. Тактап айтканда, түрмөдө отурган мурдагы премьер-министр Абылгазиевдин өкмөтүндөгү стратегиялык объектилерди тышкы башкарууга берүү долбоорун президент Садыр Жапаров аркылуу ишке ашырып, эски бийликти айдап чыккан жаңы бийлик
бийликтен өч алууну көздөп жатышат. Мына биз ишеничтүү инвесторбуз деп кой. Терисин жамынган НАТО өлкөлөрү келсе, керек болсо бардык объектилерин ээлеп алышат. Ошентип жаңы бийликти чүлүктөп алган эски бийлик эски афераларын ишке ашырып, жаңы бийликти шерменде кылуу аракетин көрүүдө. Бири-бирине бут тосуп, ичара тирешип, өзү жок болуп бараткан Кыргызстанда бир күндүн ичинде басып алуучулар толтура. Бирок Россиянын куралдуу күчтөрү турганда бирөөсү да даап келе албайт. Ал жагын түшүнө албаган кыргыздар баары бирдей чурулдашып, ОДБКны күнөөлөшүп, тажиктер согуш артса жардам бербей койду деп атышат. Тажикстанды толугу менен прихваттап алган Эмомали Рахмон жандагы мамлекет боло албай жаткан Кыргызстанда бир күнүн ичинде басып алууну көздөгөн Гитлердин жоругун кайталап, Рахмонстан мамлекетин түзүп тарыхта калгысы келсе, казак президенти Нурсултан Назарбаев Нур-Султан шаарын салып тарыхта калды го. Ал эми биздин бечара Кыргызстандан 30 жылдан бери прихватизация деп атын кумдай чачырап кетсе, биротоло жок болобузбу? Бирок улуу жолбашчы Владимир Ильич Лениндин шакирти Путин Россияны башкарып турганда Борбор Азия өлкөлөрүндөгү өзүн билемдиктерге жол берилбейт. Кыргызстанга согуш ачкан Эмомали Рахмонду деле эсине келтирип тыйып койду го. Тажиктердин даана душманы кыргыздар эмес, Афганистандагы талиптер экенин эскертип койду. Ошол эле убакта Кыргызстанга карата кандай эскертүү болду? Далай мамлекеттерди талкалап келаткан Америка Кошмо Штаты баш болгон капиталисттердин мышыкка оюн, чычканга өлүм саясатын аткарган Кыргызстанга ким жардам берет? ОДБКнын эмес, НАТОнун мүчөлөрү болгон араб өлкөлөрү же Түркиябы? Мусулман өлкөлөрүндөгү түрк тилдүү элдер биригебиз деп дөөрөй берсе боло берет. Бирок айтып оозду жыйгыча баш аягыбызды таппай калышыбыз мүмкүн. Жардын акылы жок болот, өлөр жагына өзү эле бара берет деген кыргыздын нукура сөзүн унутпасак. Мына президентибиз Садыр Жапаров чек ара маселеси толугу менен чечилмейин, Борбор Азиядан чыккан Гитлер менен сүйлөшпөйм дегени туура болду. Анткени Иран генералына кол салган Америка Кошмо Штатынын агенттери ал жакта да бар. Чек ара чырын четиш үчүн Россия, Казакстан, Өзбекстан өкүлдөрүнөн турган комиссия түзүп, илгерки карта негизинде Мургап менен Жергеталды кайтарып алышыбыз керек. Россия президенти Владимир Путинди калыстыкка тартып саясий чечим чыгарсак, адилеттүүлүк орнотулат. Бул сүйлөшүүлөрдө экс-президент Алмазбек Атамбаев болгондо абдан чоң пайдасы тиймек. Пайдалуу адамды түрмөгө камап, пайдасынын зыяны көп адамдын көрсөтмөлөрүн аткарып туруу даана келесоолук. Булак арба кейжи. Садыр Жапаров ЖЭКтин кезектеги жыйынына катышат. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 21 майда Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин видеоконференция форматында өтчү кезектеги жыйынына катышат. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирет. Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаевдин төрагалык астында өтө турган жыйында Евразия экономика биримдиги мамлекеттердин башчыларына аткарылган иштердин жыйынтыгы, анын ичинде бирликтин ички рыногундагы тоскоолдуктарды жоюу, Евразия экономика биримдиги 2020 жылдагы эл аралык ишмердигинин негизги багыттарын ишке ашыруу тууралуу жана башка бир катар баяндамалар угулат. Мындан сырткары кеңештин мүчөлөрүнүн мүчө мамлекеттерин 2021-2022 жылдарга карата макроэкономикалык саясаттын негизги багыттарын, дары-дармектерди жана фармацевтикалык субстанцияларды чыгаруу жаатында кызматташуу жана интеграциялык процесстерди тереңдетүү чөйрөсүндөгү башкы маселелерди кароосу күтүлүүдө. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча бир катар чечимдер кабыл алынат. Булак Назар Ньюс. Сунушту карап жатабыз. Улуттук банк Кумтөрдөн алтын сатып ала электигин билдирди. Буга чейин Теңиз Бөлтүрүк компания Улуттук банкка алтындын алгачкы партиясын 29 миллион долларга сатканын айткан. Улуттук банк Кумтөр кенинен өндүрүлгөн алтынды сатып алуу сунушун карап жатат. Бул туурасында аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Буга чейин Кумтөр Голд компаниянын убактылуу сырттан башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүк компания Улуттук банкка алтындын алгачкы партиясын 29 миллион долларга сатканын айткан. Мыйзам боюнча Улуттук банк жана министрлер кабинети Кыргызстанда өндүрүлгөн алтынды сатып алуу боюнча артыкчылык укуктарга ээлик кылат. Кыргызстан алтын ишканасы белгиленген тартипте Кыргызстандын аймагында өндүрүлгөн алтынды сатып алууну сунуштап, Улуттук банкка кайрылды. Азыркы тапта аталган сунушту кароо процесси жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, алтын валюта резервинин көлөмүн толтуруу саясаттын алкагында Улуттук банк жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн алтынын улуттук валюта менен тынымсыз сатып алып турат. Булак Спутник Кейжи. УКМК Орусиянын күч түзүмдөрү менен бирге Европага жиберилген 810 килограмм героинди кармады. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети менен Орусиянын ФКС, ФСБ жана ички иштер министри менен бирге Евразия экономика биримдиги аймагы аркылуу Батыш Европага ташылып бара жаткан героинди кармашты. Бул тууралуу ТАСС басылмасы жазды. Банки каражаттары алтын жарымай өлкөлөрүнөн Афганистан, Иран, Пакистан ташылып келе жатканда кармалган. Мыйзамсыз жүгүртүүдөн 810 килограммдан ашык героин алынган. Кармалгандардын арасында өлкөлөрүнүн жарандары менен чет элдик жарандар бар.
бар. Кармалгандар өмүр бою эркинен ажыратылуусу мүмкүн. Ал эми баңгизаттарды 200 килограммдан 4 ирет Нидерланд өлкөсүнө жиберүүнү көздөгөнү аныкталган. Буга чейин Кыргызстанда баасы $20 миллион түзгөн 440 килограмм ашык героин баңгизаты кармалган. Ири масштабтагы Банги каналынын ишине бөгөт коюлуп, Кыргызстан тарыхындагы рекордтук көлөмдөгү героин түрүндөгү баңгизаттын колго түшүрүлгөнү айтылган. Булак репортер Кежи. Соткадан синий кит ойноп жаткан балашканы бийлик алып келишсе, алар ишти пара алгандан баштады. Ач бала ток баланы сүйбөйт, акчасы жок эл акча менен ойногон балашкаларды сүйбөйт. Мурун балдарда иреттүү, жашынмак, токту сурамай деген улуттук оюндарды ойношу турган. Эмки балашкалар соткадан баш чыкпай, көчөгө да чыгып ойнобой, бирин-бири тааныбай калышты. Мурун бийлик башына бир топ тепкичтик номенклатуралардан өтүп, каныккан кызматкерлерди кое турган. Азыр соткадан синий кит ойноп жаткан балашканы аке-жакелери бийлик алып келишип, чоң мансаптарды берсе, алар эл үчүн кызмат кылышпай, ишти пара алгандан башташат. Мындайлар толтура алсак, министр Дыйканбаев Азамат, Кыргыз алтын төрагасы Элмирза Үкүбаев жана башкалар, ал эми Сыймык Жапыкеев чагылгандай тез финполициядан байып, Ысык көлгө прокурор болуп кеткен. Эми байып алган соң эл үчүн иштегиси келбей калыптыр. Элмира Сурабалдиева, Тилек Токтогазиев, Алмаз Бейшналиев октябрь башаламандыгынан пайдаланышып, чоңоюп чочуушкан. Булар эл үчүн ишти алышкан жок, өз капчыктарын калыңдап жатышып, иштеген жерлерин ала салдырган бойдон кетишти. Эми деле Дүйшекеев Дастан дипломатиядан кабары жок. Тажик-кыргыз кырдаалынын курчушуна эч бир таасир тийгизе албаганы менен президенттик аппараттын тышкы иштер саясатын тейлеп жатат. Сотто зордук зомбулук менен тейлеген Манас Арабаевдин ордуна жаңы серый кардинал пайда болгон. Ал Жусупов Медер. Бүгүнкү күнү соттогу ар бир иш Жусупов Медердин жеке көзөмөлүндө туруп, бул балашкан түкүргөн түкүрүгү жерге тийбей турган убагы. Дагы бир Иминов Махамаджан Саидович деген адам укугун коргогон президенттин ишенимдүү адамы, Кыргыз Республикасынын президенттин администрациясынын президенттин укуктук жактан камсыз кылуу бөлүмүнүн башчысы бар. Рач фракциясында Имина Фархат деген депутат болгон. Бабановду өлсө кошо өлөм деп, анын артынан чуркап жүрүп, мандатын тапшырып жок болгон. Бул тууралуу өзүнчө сөз болот. Дагы бир балашка 30га толо элек. Султанбаев Эрбол болгон 2-3 күн өтөт элек болуп, али пара сураганга жарай элек. Татынакай иштеп жаткан Галина Байтеректи түртө салып, ордуну ээлеген балашка Султанбаев Эрбол Атамбаевдин пресс катчысы Жанар Акаевге окшоп алыска секирип, өз кожоюнун каап албас бекен. Пара алып кармалган балашка 2021 жылдын 5 майында өкмөт башчынын вице-премьери болгон 30-дун тегерегиндеги министр Дыйканбаев Азамат Абдил Маликович 15 күндөн кийин 20 майда коопсуз шаар долбоорунун 2 этабын ишке ашыруу үчүн чет өлкөлүк компаниянын өкүлүнөн бул долбоорду ишке ашыруу мөөнөтүнө байланышкан келишимди узартуу маселесин чечүү үчүн чоң суммадагы акча талап кылган. Дыйканбаев убактылуу камакка алынган. Жапаровдун жардамчысы 3 ай иштеп эмнеге 100 000 сом менен колго түштү. Жаштар келсе эле оңдурат деген ишеним бар эле. Садыр Жапаров октябрь башаламандыгынан соң бийликке келип, бир топ иштеп жаткан адамдардын кызматынан бошотуп, ордун Ленин мамлекетти электрлештиргендей, Жапаров мамлекетти балашкалаштырып жиберди. Ошолордун бири президенттин кеңешчиси Акылбек Жапаров ай жылдызга теңеп кызматка алып келген, анын жардамчысы 33 жаштагы Элмирза Үкүбаев болгон. Үкүбаев үкабыз депутат Акылбек Жапаров да жардамчы болуп жүрүп, ичип жегенде ойда үйрөнгөн кыран экен. Президентке кеңешчи Жапаровдун сүрөсү менен Атамбаев Алмазбектин убагынан бери Кыргыз алтында иштеп 9 тородогу макмал алтындын чуулгандуу иштерин басып келаткан Алмазбек Алимбеков да кепек ордуна көрбөй 2020 жылдын 13 ноябрында анын ордун тартып алат. 13 ноябрда Кыргыз алтын ачык акционердик коом директорлор кеңешинин жыйынында Элмирза Үкүбаевди директорлор кеңешинин төрагасы кылып дайындоо чечимин кабыл алынган. Албетте, бир эмес 2 Жапаров бата берип жатса, өзү балашка болсо, ал чоң кызматка келбегенде кийим келет эле. Бул ушу дүңгүт балашка Үкүбаев үкабыз толук 3 ай иштей электе эле жаштарды уят кылып кекиртегин тыя албай, коррупция беренеси менен кармалып отурат. Үйрөткөнү Жапаров болсо, үйрөнгөнү Үкүбаев эмнени жасамак эле. Кыргыз алтын ачык акционердик коому башкармалыгынын төрагасы Үкүбаев мансапка тургандыгы карызынан кутулайын дегенби? Мамлекеттик органдардагы коррупциялык көрүнүштөрдү аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында Кыргыз Республикасынын УКМК Кыргыз алтын ачык акционердик коому башкармалыгынын төрагасы Үкүбаев тарабынан алтын казуучу ишканалардын айрым жетекчилеринен пара талап кылуу жана акча каражатын алуу системалары фактылары аныкталды. Аталган Үкүбаев алтын өндүрүүчү компаниялардын биринин директорлор кеңешинин мүчөсүн кызматтан алам деген коркутуу менен эмгек акысын бир бөлүгүн ага өткөрүп берүүнү талап кылган. 2021 жылдын 12 февралында жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чараларынын натыйжасында 100 000 сом өлчөмүндө пара алып жаткан учурунда Үкүбаев кармалды. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында
жана Кыргыз алтын жетекчиси тарабынан опузалы пара алуу сыяктуу фактыларды аныктоо боюнча иш-чаралар жүргүзүлүүдө. 2021 жылдын 12 февралында Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 92-беренеси негизинде Үкүбаев Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 2021 жылдын 13 февралында 1 май райондук соту Кыргыз алтынын төрагасы Үкүбаев пара талап кылуу боюнча сотко чейинки өндүрүш ишин карап, УКМКнын тергөө камак жайына 2 айлык мөөнөткө 2021 жылдын 12 апрелине чейин камоо тууралуу баш коргоо чарасы тандалды. Тергөө иштеринде Кыргыз алтын ачык акционердик коому башкармасынын төрагасы Үкүбаев кызматтык абалына кыянаттык менен пайдаланып, ай сайын алтын өндүрүүчү компаниялардын биринин директорлор кеңеши мүчөсүнүн эмгек акысынын 75% ага өткөрүп берүүнү талап кылгандыгы аныкталды. Учурда сотко чейинки өндүрүштүк алкагында Үкүбаев жана Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун башка кызмат адамдары тарабынан пара талап кылуу сыяктуу башка фактыларды аныктоо боюнча иш-чаралар жүргүзүлүп, бул бечара камалып жатат. Кожоюну Акылбек Жапаров дан салып жүрөт. Булак Назар Ньюс.